Салам достор, бул гаджет жайкы ысыкта сиздин эң жакын жардамчыңызга айланат. Эгер сиз автобуста ысыкта кыйналсаңыз же үйдө ашканада тамак жасап жатып тердесеңиз же поляда болсоңуз да бул портативдүү вентилятор сизге муздак аба берип, абалды жеңилдетет. Анын өзгөчөлүгү ал моюнга тагылгандыктан колуңуз дайыма бош болот. Ошондой эле ал өтө жеңил жана ыңгайлуу. Эң негизгиси аны бир жолу толук заряддап койсоңуз 5 саат бою тынбай иштеп берет. Доставка Кыргызстан боюнча бар, баасы болгону 800 сом. Жайды ыңгайлуу жана салкын өткөргүңүз келсе, азыр эле WhatsApp'тан жазсаңыз болот.